Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары. 23-август, 20-жыл, Ош Чапалак унаа базары. Кезектеги чыгарылыш Honda Fit унааларынан болмокчу. Жаңы келген, чет өлкөдөн келген унаалардан болмокчу. Honda Fit 2005-жылы чыгарылган, күмүш түстүү, 1,3 объем, 0556 19 51 11, 5600 доллар. Братан, биз айтып коесузбу, баасы канча болду? Баа кылыштыбы? Канча кылышты? Беш. Бешке кылышты, бербедиңиз. Пробеги канча болду экен? 185. 185 000 жүрүптүр. Машина таза, көрүп турасыздар, титановый дисктерди. Балким, жакса, багылып көрөсүздөр. Дагы бир Honda Fit унаасы, 2007-жылы чыгарылган, 1,3 объем, 0774 75 00 07. Баасы канча дедиңиздер, ака? 450. Болду, ака, 450. 141 000 пробеги менен, аркаңкы фарасы ак түстүү, мындай болуп, көк болуп, эмблемасындагы кооз көрүнөт экен. Жаңылары булар. Дагы бир Honda Fit 1,5, 2003-жылы чыгарылган, мультируль. Машинанын абалы жакшы. 6 сотук жер тилкеси сатылат же унаага алмаштырылат. Объекттер цемент. Баасын канча дедиңиз, ака? 400 000. 2003-жылы чыгарылган, 1,5. 0555 12 16 16 номерине байланышасыздар. Ака, ачып коесузбу? Ичин сиздерге көрсөтүп кетейин. Салондоруна келсек, чехолдор дагы жаңы чехолдордон экен. Эме деген, поликтер деген. Бунун пробеги 218 000. Мен баягы көрүп, бир сыйра жүргүзүп көрдүм эле. Негизинен Fit унаалары жакшы, кызыгам мен дагы. Алып коюңуз, сураныч. 7 тонналык 1990-жылы чыгарылган водовоз сатылат. Кайталанышы: 7 тонналык 1990-жылы чыгарылган водовоз сатылат. Байланыш үчүн 0557 12 60. Fit канча болот, ака? 400 000 дейт. 2003-жылы чыгарылган, 1,5. 70 755 64 00 33. Пробег канча болду экен? 312би? 300гө жакындап калды дейт. Мультируль экен да, ака? Мультируль экен, а? Салондорун сүйлөшүп көрөсүздөр. Аркаңкы абал чаласыздар. Мына сиздер, ака, канча жатасыз? 370 000 дейт. 2004-жылы чыгарылган, көк түстөгү Honda Fit унаасы, 1,3 объем. 0550 50 93 50. Салондору мына сизден, ака, канча деп атасыз? 400. 400 000 дейт. 2004 жылы чыгарылган. Телефон номерлери 05 779 менен 83 68 00. 360, 350ден баштап багылып көрө бериңиздер, балким, жакса, сиздердики болуп калат. Пробег канча болду, ака? Пробег канча болду? 300дүн тегереги, 300 000дин тегереги экен. Канча болду, ака? 340 атабыз. 2003пү? 2003. 1.3 экен, а? Телефон номерлериңизди айтып кетпейсизби? Мынакей телефон. 0550 10 52 00. 00 номерине байланышасыздар. Бул ак түстөгү Honda Fit унаасы. Лобовойунда гана кичине кемчиликтер бар экен, көрүп турасыздар. А то балган жери жакшы. Дагы бир Honda Fit унаасы, 2005 жылы чыгарылган, 1.3 объем. 0772 72 88 88. Баасы. Унутуп калдык, ага. Унутуп калдык. 410 000. Көп фиттерди тартабыз да. Фиттерди көп тартабыз дейм. Баасын. 410 000 экен, туугандар. Люк 112 000 пробеги дейт. Көрүп турасыздар. Могулар да кожаный экен. Четиндегилер көбүнчө башкача болот эле. Кожаный экен. Потолок дагы бир сыйра карасаңыз болот. Кеңиз, ага, өтүп кетейин. Сиздерге эми өдөлүп кичине арзан нарктарын көрсөтөлү. Мол фитти көрсөтөйүнчү. Канча болот, ага, фитти? Баасы 340. 340. 2003 жылы чыгарылган. 0558 02 47 78 номерине чаласыздар. Пробег канча болду, ака? 240 000. 240 000. Салондорду көрүңүздөр. Балким, жакса, багылып көрөсүздөр. Титановый дисктерди. Аны дагы эске аласыздар. Сизден бага? Фит канча болот, ага? 390 тартып коеюн, а? 2003 жылы чыгарылган. 0773 70 20 00. 390. Пробеги канча болду, ака? Канча? 234. 234 деди окшойт. 234 000. Так. Мону караңыздар. Дагы бир фит. Артында мындай темир сеси бар экен. Балким, унаа түртөттүр же унаа тартаттыр. Бунун баасы канча болду экен? Баасы канча, ака? 450. 450 экен. 450 дейт. 2005 жылы чыгарылган. Алдын караңыздар. 709 менен 95 11 11. Жакса, балким, сүйлөшүп көрөсүздөр. Эшиктери полный, төрт эшиктин родной экен. Краскасы, капоты. Могул Фитти сурап берейинчи. Канча, достор, Фит? 280. 2002-жылы чыгарылган, 774 менен 67 60 09, 1,3 объем. Дагы бир Honda Fit унаасы. Баасы канча, ака? Каналга кереги жокпу? Түшүнүктүү. Кереги жок дейт, туугандар.